Assalamu alaikum. C# tilin öğrenimçiler. Bizler bir ölçemli masiflerde ötken edik. Endi sonun devamı sıfatında iki ölçemli masifler temasını ötemiz. Eñ dastlap iki ölçemli masiflerde dağazalaudı, bir ölçemli masiflerde dağazalaudı eske alıp ötetin bolsaq, bir ölçemli dağazalauda мындай дагазалаган эдик, яны бул бир өлчөмлүү массив деп, һәм аны кандай да бир неше элемент болсо, сол элементтер санын жазат, майлы 5 элементтен ибарат. Мына осы массивибиз, бул А массиви азыр бир өлчөмлүү болуп турду. Энди аны 4 müşlü 2 ölçemliğe ötküzü jüde ansat, yani soğan oksas, tek kana farkı birincisinde ortasına türbelgisin koyamız, yani ikincisinde birinci neşe katarı, odan keyin neşe bağana. Mesela nanda yapacaksak, bu 5 katarlı 4 elementten tıratıgın, yani 20 elementli 2 ölçemli masif oldu. Енді бұны алдыңғыдай, мәселен, бір мәнісілерін кіргізетін едік, енді бұл жерде сол үтірменін анық көрсетеміз. Не бұл дегені? Екінші қатардың төртінші элементінің мәнісі 10-ға тең дегені. Экранға шығап көрінуі мүмкін. Екінші қатардың төртінші элементі. Büyük ekranda 10 degen mänisti çıkaradı. Demek körüp turgan bolsaňyz, bu jerde katelik payda boldu. Sebebi men 2-nji katardyň 4-nji elementi degende 4-tiň özün jazyp ketipmen, ýagny bu jerde esimizde bolsa tertipliw 0-den başlanat. Demek bul qatarı 0-dən 4-ke deyin tərtiblənədi, al bağanası 0-dən 3-ke deyin tərtiblənədi. Sonuç üçün bu yerdə mən 4 degen mənisini ala almayman. Demək 4 degen yazğandan keyin bu matrisanın şegarasından çıxıb getdi. İndi qaytadan düzətib, orlatıb görürəm mümkün. Demək bu yerdə mən 10 degen mənisini ekranğa çıxardım. Xoş, indi мысалға басқа мәнісілерін кіргізіп көрсек, мысалға мен пока мәнісі кіртілмеген мәнісілерден кіргізіп көріп баспаға шығарып көрсем қанша екен, демек 0 шығарып тұрды. 0. Енді мына int түрінде дағазаланған өзгеруші бола ма, массив бір өлшемді екі өлшемді массив бола ма, түрге қараймыз да, түрге қарайды да, сол түрге байланысты паумалша не қоятын мәнісілері болады. Мына int түрі һәм сол санлы түрлерде көп санлы түрлерде паумалча не мәнис 10 болады. Яғни ол 4-ке 5, яғни 20 ячейка жаратады, һәм де оған дәстүрлі паумалча не мәнисті 0 қойып қояды. Әр түрде, әр түрлі. Мәселен, бұл жерде стринг болса, бос қатар қойып қоюы мүмкін. Бұл енді индекс бойынша міне осындай қылып жазып шығуымыз мүмкін. Индекс бойынша бірме бір сөйтіп жазып шығуымыз мүмкін. Қайсысы мәселен, бірінші қатардың бірінші бағанасы деп жазып шығу мүмкін. Немесе өткен де есімізде болса, бұны тең деп әм жазған едік есілерімізде болса. Яғни әзір бұл неше элемент? Демек 5 элемент болса, 5 қатар, 5 қатарымыз бар.
Демек, су бес катардын ичинде ар кайсында энди мына точкалуу түрмө жазып кетпе, кечиресиз, түрмө жазып. Себеби точкалуу түр дегени бул оператордун тамбоон билдирет. Демек, бул жерде катейлик бир тең салып кетипти, тең салынбайды. Энди булардын ичлерин толтуруп чыгабыз. Демек, мына көрүп турган болсоңор, массивибизди толтуруп алдык. Энди бул жерде экинчи катар, биринчи багана. Демек, экинчи катар дегенибиз 0, 1, 2, 0, 1. Демек, 67 сан турду. Демек, экранга чыгарып көрүүбүз мүмкүн. Демек, 67 сан турду. Энди буларды баспага чыгарууну көрөбүз. Өткөн сабакта кандай бир өлчөмдөр чыгарып эдик. Өткөндө биздер мына ушу Porish операторуна пайдаланып эдик. Массивдин аты эле һәм өзүбүз бир элемент кандай да элем деп ат койдум өзгөрүүчүнө. Судан алабыз деп сол өзгөрүүчүнү баспага чыгарат. Карап турсак, бул жерде тап сол бизге керекли элементтин баары чыкты. 34, 56, 2, 23. Одан кийин экинчи катар басталды, 12, 45. Сол баарлык бизге керек 20 элементтин баары чыкты. Line деп тастасак, бир катарга чыгарып береди. Баарын бир катарга чыгарып берип атат. Калганлары. Бул бизге мына көрүнүштөгү массивди чыгаруу керек болсо, анда сал башкача аракет иштейбиз. Бизде энди массивлердин аз бул экинчи тартиптүүсү, ягъни эки өлчөмдүү массивлердин өлчөмүн аныктоо үчүн арнаулуу методу бар, аз методду жазып көрсөтөйүн мен силерге. Демек, мына А массивдин аты биздердеги ранг не ранг касиети бул массивдин тартибин белгиледи. Бизде бул массивибиз экинчи тартипли. Сол энди баспага чыгарып көрсөтүү мүмкүн. Эки. Эсиңизде болсо, биздерде жана бир функциябыз бар эди, узунлугун аныктайтын. Көрүнөдү. Миллиңиз деген. Демек, узунлугу канча болот? Узунлугунан көрсөк, демек 20. Бул жерде баарлыгы 20. Энди булан бизге жардам бермейди. Ал бизге бунун катарлар саны керек, һәм баганалар саны керек. Бунун үчүн бизге жардам беретун жана бир метод бар. Методдун аты get lines. Демек, бул жерде энди бунун параметр сыпатында бул азыр ранг 2 болгондон кийин 0 болгон кезде катарлар санын аныктайды, ал бул жерде 1 болгон кезде багыналар санын аныктайды. 0 болгон кезде катарлар биз 5 экенин анык билебиз, но сол эннин мааниси 5ке тең боло ма? Оорулатып көрүүбүз мүмкүн. Эмне 5ке тең болду. Энди буну эгерде бирге өзгертип көрсөк, анда демек 4. Демек, биздер катарлар һәм баганалар санын билип алдык. Демек, анда n-ге катарлар саны болатын болса, тап сондай экинчи бир өзгөрүүчүнө атын m деп коюп, 1 деп койсок, демек n-де катарлар саны һәм m-де бағаналар санын анықлап аламыз ұсылайынша. Демек, енді бұларды баспаға шығару үшін төмендегі жазуды жазамыз. Демек, не көріп тұрғаныңыздай, мына қатарды жаздым. Сізден пауза қойып жазып алып көруіңіз мүмкін. Бұны орылатып көрсем, менің массивімді сол массивтің
көрүнүшүнө уксатып чыгарды. Көрүп турган болсоңор эми мына аны соган уксатып чыгардым. Тап сол катарда сол элементтер һәм бес катар. Энди буларды киритүүдү клавиатурада клавиатура жардамында калай киртетин мынам көрүп чыгабыз. Эгер де булар берилмеген жагдайда клавиатурадан калай киртемиз. Оң жол аңсат. Азына катарды сал өзгертемин, сөйтүп сизге көрсөтөмүн. Демегенде мине мына көрүнүштөгү кодду жазсам мен киритүү үчүн жардам береди, яны бул катар боюнча ишке багана боюнча ар бир катар боюнча ишке багана үчүн жана ар сонча мәрте кайталайды. Колай болуу үчүн мен экранга мына сөз чыгардым, кайсы элементти киртип отурганымды. Эми бул жерде нөлден башланады, майлы плюс бир деп сал математикада эми сиздер бирден баштап адеттенгенбиз го, бул жерден нөлден баштап көрсөтүү мүмкүн, ошон үчүн бирге арттырып коем мына силерин. Азыр эми 20 мааниси киртип отурмай ак коеюн, майлы 3кө 3 деген матрица киритемин. Эмне оорулатып көрүү мүмкүн. Демек биринчи А массивинин биринчи элементи киритемин. Калиген салларды акыркы мәрте киртип болдум. Бундан кийин эми баспага чыгаруу катары бар эми менде. Мен баспага чыгарды, мен кирткендей кылып. Демегенде эгер де сиз клавиатурадан киртпекчи болсоңуз, мына ушундай код жазып койсоңор болады. Эслериңизде болсо, биздер рандомнан пайдаланган эдик. Сол рандомнан пайдаланганда калай болатугун эди. Демек онун үчүн рандом классынан кандай да бир объектти жаратып коётун эдик. Эслериңизде болсо, мындан кийин бул энди клавиатурадан муну киртип отуруу шарт эмес. Мына клавиатурадан киртүүдү көчүрөбүз. Демек сол объектибизди мына код болсо оорулатып көрсөк болот, эч кандай клавиатура. Так, эгерде бир мисалга 100ге шекемге саналар болот болсо, анда 100ү көрсөтүп койсок болот. Демек 100ге шекемге саналардан чыгып турду. Аны рандом көрүнүшүндө эгер маалымат киртүү керек болсо, маалыматтарды, яны тосунарлы сандарды киртүү керек болсо, сол рандом классына пайдалансак болот. Рандом классында жазылган R объектте мындай мааниси алып, сол мааниселерди мешиклетсек болот. Эми урматтуу тыңдоочулар, мен силерге эки өлчөмдө массивлерден тикарга түшүнүктөрдү кыска кыска айтып өтүүгө аракет эттим. Силердин убактыңызды көп алмоо үчүн эгерде түшүнбөгөн суроолор болсо комментарийда жазып калдырууңуз мүмкүн. Албетте каналга жазылмаган болсоңуз жазылып коюң, ам досторуңузга таркатың. Эгерде канча көп просмотр болуп аткан болсо, просто мага приятно болот. Дальше жана ушундай темаларды жазууга азмаз болсам ылхам бересиздер. Силерден эч нерсе кетпейди, силерден эч кандай болгон пул суралмайды, тек гана каналга жазылып эгер видеону акыркына дейин көргөн адамдар буну эстеп атыпты, досторуңузга таркатып лайк басып турсаңлар болду. Суроолор болотун болсо комментарийга албетте жазып калдырыңыз. Сау болуң.